Ой, энеңди урайын! Улам жаш өткөн сайын колуңан карууң кетип, белиңен күчүң кетип, кемпириңе көз каранды болуп калат турбайсыңбы. Канчалык урушуп талашканың менен баары бир айланып келип эле күнүң кемпириңе түшөт экен да. Эй, балдарың эмне? Ар кимиси өз тиричилиги, үй бүлөсү менен, өз оокаты менен кетет турбайбы. Эми аларга да туура түшүнсө болот. Ар кимдин өзүнүн үй бүлөсү бар. Жаш кезде калп эле кутуруп, кыйын болуп, кемпиримди кыйкырып уруша берчү экенмин. Мынтип акыры кемпиримдин сөзүнөн чыкпай, баш ийип каларымды каяктан билдим? Э, канча айтышты: «Эй, эй, көп кутурба, эй, каарыганда кемпириңе көз каранды болуп каласың», — десе, укчу эмес экенмин да. Көрсө, чын турбайбы. Энеңди урайын, могу кемпирим дагы ошондо көзү ачыктай эле билчү экен да. Акыры бийликти аларым калп эле элдин көзүнчө абышкамдан уруксат жок, эч нерсе дей албайбыз, эч нерсе чече албайбыз деп, өзүбүзчө калганда мени жейт жана эмне антип айттың, эмне минтип айттың, тигинтсең болбойт беле, минтсең болбойт беле деп, кандай адамсың, куураттың го, каарыганда жакшы каарысаң боло деп. Андай боло турган болсо, өзү эле биле бербейби дейм да баарын. Мени бетине кармабай эле, эмне болсоң ошо бол деп, бир жака кетип калсамбы, ошондо нак шоору кайнайт да. Мен жок, урушканга адамы жок же жумшаганга бирөө жок, кетип калам деп коем. Кетип каяка барам? Улуу баламдыкына барсам, ашып кетсе 2 күн жүрөм, андан ашык жүрө деле албайм, келиндин кабагы өзгөрө баштайт. Кызымдыкына барайын десем, күйөө баланын үйүнө жүрүш өзү туура эмес. Бирөө жарымды таап кетип калайын десем, жаш кезекте колдон келбеген, эми каяктан мага ким ишенмек эле? Андан көрө жөн эле бир жеримди кысып, кемпирге кошомат кылып эле жашай бергеним оң болчудай. Кудайым дагы канча жаш берет, ким билет. Каарыганда калжаңдабай тынч жашайын же бир аракет кылып көрсөмбү? Э, кой, бир аз болсо да уктап алайын. Азыр тиги кемпир келсе дагы баштайт ызы чууну: «Эмне жатасың, кечке жата бересиңби?» Мени жейт. Ай, эң турайын, ой.